Konstitutsiyalık kengeşmenin jalpı oturumu adattagıdai ele sekciyalardın içinde jürüp jatkan işler boyunca maalımattardı uguudan baştaldı. Özgöçü adam hukuku boyunca iş alparıp jatkan bölümdö ölüm jazasın киргизүү сунушу bir top kızı talkuularda jaratkanı maalım boldu. Mından tışkarı baş mıyzamdagı bekar bilim menen medicinalık jardam aluu, sosyalдык камсыздоо сымал пункттарда көпчүлүктү кызыктырып турат. Бирок эмнегедир бул боюнча отургандарда суроо жаралган жок. Суроолор барбы? 7-чи секцияга адам хукугу боюнча кимде суроо барбы? Суроолор жокпу? Adamın kovunda bizde kızıktırmayı var. Bizde birileri kızıktırmayı ne? Atağın görü, birileri. Төрөганым бул сөзүнөн кийин айрымдары суроо берүүгө бел байлашты окшойт. Алар адам укуктары боюнча узун кеп кылып келе жатышып эле курултайчылардын укугу бузулуп жатканын айтып киришти. Демократиялык принциптерге туура келе биз шектеп киргизбей кыйнап башында эле биз келгенбиз. Бир 16 кишинин спискасын жиберсек киргизбей калган. Биз катышып араңарда болсок мүмкүн азыр бир пикирге келип калмакбыз. Мен сизге айтып берейин, азыр бизде 98 кишибиз. Ошонун 28 эле бийликтин өкүлдөрү. Калган туура 70'i коомчулуктун өкүлдөрү. Анан коомчулук мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, акыркы жумада абдан активдүү качып атат. Ак сакалдар келип атат, көк сакалдар келип атат, анча-мынча демитип атат, бүт бардыгын колдонуп атат. Ошон үчүн мына мен айтып коеюн, Кыргызстандын эли көрүп атат, мисалы үчүн келгендердин бүт барысынын эшиги ачык. Ак сакалдар көпчүлүгү таарын басын мага, бирок жазып алган мемуардан үзүндү окушат да. Мындай эле тигинде ошентпей так сүйлөңүздөр, сунушуңарды бериңиздер. Чыныгы элдик бийлик өзү курултайды. Сиздин да ушунча досторуңуздун мындай деген сөз бар да. Бергас агай. Мен түшүндүм, мага экен сурооч, мен жооп берейин, экөөбүз акинеге айтышпайлы бияктанчы. Хорошо, мен сизге мындай дейинчи. Сиз агай мындай да, сиздин досторуңуз бар да, Чоюн Темир Алыулу деген, Бердибек Жумабаев деген туралы. Сиз эмне себептен ушул элдин тагдырын чечип атканда ошогон адамзаттык деңгээлдеги чече турган алардын жазган конституциясын бул өзүңүздүн чөйрөңүз менен тааныштырган эмессиз? Жогорку кеңештин 80 ашык депутаттары сунуштаган долбоорду гана карайсыңар деп койгон. Бөрүп ачыпкачы, түшүндүңүзбү? Ошон үчүн бул жерде эми сиз ушуну айтып атасыз, мен түшүнүп атам. Биздин астыбызда ошондой маселе коюлган, андан башка маселени мен караганга акым жок, укугум да жок, бүт барыбыз ошондой да. Отурумдун көпчүлүк бөлүгү курултайдын тагдырын талкуулоо менен өттү. Себеби анын макамы так аныкталбай жатат. Курултайчылар анын ыйгарым укуктарын бир кыйла кеңейтип, мамлекеттик орган кылуу зарыл дешсе, коомдук кылуу деле жетиштүү болот дегендер дарбын. Каршы тараптын айтымында элден шайланып келген президент менен парламент болгондуктан кошумча үчүнчү органды өлкөнүн бюджетин көтөрүүгө чама чаркы өтө эле чакталуу. Айрымдары өтө ири өлчөмдө тышкы карызды төлөө мөөнөтү да келгенин эскертишти. Курултайдын тегерегинде кызуу талкуу бүтпөй жатканда жогорку кеңешде айрым парламентарийлердин эсине түштүү айтор Үмбөтали Кыдыралиев депутаттардын саны эмнеге кыскарып жатканын сурады. Эмненин негизинде 90 болуп атат? Эмне үчүн 105 эмес, же 75 эмес, же силерге 90 деген цифра жагабы? Ошону түшүндүрүп бериңизчи мага. Элден абдан курчуталабы? Эмне үчүн 5-6 октябрда эл чыкты, баягы неме болуптур, кыскарсын деп саны депчи, неме болуптур? Мына ошондой негизинде биз ушундой бир ойго келдик. Анан эми дагы бир жолу кайталай кетейин, бул чечим деген биздин секцияныкы, анан дагы карап көрөбүз. Ошондой эле баш мыйзамдын жаңы редакциясында экс-президент макамына өзгөртүүлөр киргизилип жатканы маалым болду. Ага ылайык иш мөөнөтү бүткөн мамлекет башчыларына экс макамын калтырып, бирок аларды мамлекет тарабынан берилген бир катар жеңилдиктерден чектөө сунушталыптыр. Бирок экстер эмнеден куру калаары азырынча тактала эле экен. Ошол эле убакта сот тутумун баардык бийлик бутактарынан бөлүп салуу керектиги да демилгеленүүдө. Сот бийлигин биз президенттин алдынан алып чыгып кетишибиз керек. Частично түш шайлообу же болбосо жакында биздин бир мүчөлөрүбүз айтты самоформирование деп. Же самоформированияга беришибиз керекпи, биз ушул жерден чечишибиз керек. Ошондо гана сот бийлигине өз алдынча болот деп. Ошондой эле айрымдары мамлекеттик башкаруу формасын баш мыйзамда көрсөтпөй коюуну сунуштап жатышыптыр. Муну менен учурда жаралган талаш тартышка чекит коюу мүмкүндүгүн айтышкан. Бирок жыйынга катышкандардын көпчүлүгү конституцияда бул пункт өтө маанилүү экенин жана ал сөзсүз көрсөтүлүшү керектигин билдиришүүдө. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС.